2023 жылдын 20 февралына каратта Бордош Түркията жер титирөөнүн кесепетине каза болгондордун саны 41156 адамга жетти. Тилекке каршы ар түрдүү жаракат алгандардын саны 110 миңден ашты. Түрк тараптын, Түрк өкмөтүнүн айтымына ылайык, кырсык болгон аймактарда издөө куткаруу иштери аяктады. Азыр Кахраманмараш жана Хатай шаарларында гана издөө куткаруу иштери уланып жатат. Түркиянын өкмөтүнүн атайын кызматтары тарабынан ошондой эле оор техника Түркияда зилзала болгон 10 шаарларына киришип, азыр ал жерде урандыларды тазалоого жана табигый кырсыктын кесепеттерин жоюуга кирише башташты. Кыргызстандан Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров мырза тарабынан тапшырмасы менен жиберилген Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин издөө куткаруу топтору Кыргыз Түркия Республикасындагы издөө куткаруу иштерин ийгиликтүү аякташты. Жалпысынан издөө иштерин жүрүшүндө урандардын астынан 8 тирүү жан жана 120 ашык каза болгондордун сөөгү чыгарылды. Мындан тышкары түрк тарапка Кахраманмараш шаарында 130 боз үйдө турган боз үй конушу өткөрүлүп берилди. Ошондой эле ал жерде Кахраманмараш шаарында көчмө ооруканасы да өткөрүлүп берилди. Азыр көчмө ооруканасы иштеп жатат. Кыргыз тарабынан курулган боз үй конушунда зилзала кесепетинен көчөдө жашап калышкан Бордош түрк калкынын ар түрдүү үй бүлөлөрү жашай башташты. Өзгөчө кырдаал министрлигинин куткаруучулары бүгүн Хатай, Стамбул, Бишкек авиакаттан менен Бишкекке кайтышып атат. Эртең эртең менен саат 8:30-9:00 Бишкекте болушат. Ошондой эле белгилей кетсек, Кыргыз Республикасы Түркияга болгон бордоштук жардам, анын ичинде жабыркандар үчүн боз үй конушун түзүү, дары дармектер, ошондой эле Кыргызстандын өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлеринин ийгиликтүү издөө куткаруу иштери Бордош түрк эли тарабынан аябай жакшы жылуу кабыл алынды. Түркиянын ар түрдүү басма сөз маалымат каражаттарында кеңири чагылдырылып, түрк коомчулук тарабынан жылуу кабыл алынып, Түркиянын өкмөтүнүн атынан, тышкы иштер министрлигинин атынан, ар түрдүү уюмдардын атынан, ошондой эле жергиликтүү башкаруу органдардын атынан көптөгөн ыраазычылык каттар элчиликке келип түшүп атат. Азыркы убакытта ушул күндөрү ошол Түркияда зилзала болгон 10 областында Газиантеп, Кахраманмараш, Хатай, Малатья, Османи, Адана жана башка шаарларында 50 жакын биздин жаран калды. Алар ал жерде үй бүлөлөр менен жашап атышат. Ошондой эле Бордош түрк элибизге да жардам берип атышат. Зилзаланын кесепетин жоюуга алар башка шаарларга көчкөнгө каалашпады жана алар менен биздин элчиликтин кызматкерлери, Анталия жана Стамбул шаарынын кызматкерлери үзгүлтүксүз байланышта. Учурдан пайдаланып, Түркияда зилзала болгон күндөн баштап кыргыз жарандарын эвакуациялоодо өзгөчө жардам берген үчүн биздин коңшу Бордош Казакстан Республикасынын өкмөтүнө, Өзбекстан Республикасынын өкмөтүнө жана Казакстан менен Өзбекстандын Анкара шаарындагы элчиликтерине терең ыраазычылык билгизебиз. Ошону менен эле кошо ошол биринчи күндөн баштап элчиликтин Анталия жана Стамбул шаарларындагы штабка, ошондой эле Кыргызстандан келген гуманитардык жардамды Түркияга өткөрүп берүү багында боз үй конушун курууда жана ошондой эле биздин Кыргызстандан келген издөөчү, издөө куткаруучу биздин группалардын иштерине өзгөчө жардам беришкен Түркиядагы Кыргызстандын диаспораларынын активисттерине, Түркияда ар түрдүү жогорку окуу жайларында окуп аткан студенттерге жана Ванда жашап жаткан биздин этникалык кыргыздарыбызга, кыргыз туугандарыбызга өзгөчө ыраазычылык билгизебиз.